Yes деп айтуунун 20 түрүн үйрөнөбүз. Достор менен сүйлөшкөндө ушинтип айтса болот. Yeah. Yeah. Yep. Yep. Алаксыган учурда колдонулат. Энтузиазм менен расмий эмес учурда колдонулат. Sure. You bet. Бирөө суранганда жооп берүү иретинде колдонулат. Sure. No problem. I'd be happy to. Энтузиазм менен расмий учурларда колдонулат. Definitely. Definitely. 100% ишеним менен айтылган учурларда колдонулат. Absolutely. Absolutely. Without a doubt. Without a doubt. Жумуш учурунда бирөө суранганда жооп берүү иретинде колдонулат. Certainly. Certainly. Чакырууга шыктануу менен жооп бергенде колдонулат. I'd love to. Бир нерсеге уруксат бергенде колдонулат. Go ahead, go ahead. Oh, be my guest. Орусча «почему бы нет» деген учурларда. Why not? Why not?